Күндөн маанилүү окуялар менен тааныштырып, түз эфирде кабар маалымат программасы саламатсыздарбы. Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача түрмөк. Жогошту элдет бүгүн эки жарандын өмүрүн алды. Жалпы өлкө боюнча курман болгондордун саны 14-кө жетти. Ош шаарында санитардык эрежени сактабай иштеп жаткан курулуш компаниясынын иши токтотулду. Кыргызстанда быйыл мектеп бүтүрүүчүлөрү үчүн акыркы коңгуроо салтанаты онлайн форматында өткөрүлөт. Жугуштуу илдет бүгүн эки жарандын өмүрүн алды. Жалпы өлкө боюнча коронавирустун курмандыгы болгондордун саны 14-кө жетти. Нарын облусунда илдет тездик менен тарап жатат. Күнүнө 10 ашуун жаран ооруну жуктуруп алышууда. Басымдуусу дарыгерлер, милиция кызматкерлери да бар. Оорунун тарашы басаңдай элек күчөп жатат. Өзгөчө абал алынганы менен оорунун деми күчүндө. Мындан улам зарыл болбосо үйдө болуп эрежени сактоо зарылдыгы күч. Бүгүн оорудан улам эки бейтап каза болду. 84 жаштагы аял эски оорулары күчөп ооруканага кайрылган. Андан COVID-19 аныкталып, тилекке каршы бейтап каза болду. Марқұм Нарын облусунун тургуну болгон, буга чейин бөйрөгүнөн операция жасалган. Ага пневмония демалуунун 3-чү даражасындагы жетишсиздиги диагнозу коюлган. Өлкө боюнча бир сутка ичинде 29 жарандан вирус аныкталып, басымдуусу Нарын облусунан катталды. Нарын өлкө боюнча оору тез тараган облус болуп калууда. Кече бир күндө 15 кишиден илдет аныкталса, бүгүн 11 жаран ооруну жуктуруп алгандыгы белгилүү болду. Анализдерин алып, текшерип, тастыктаганда ПЦР менен ошо COVID дагы жугузуп алгандыгы тастыкталды. Кечээки күнү ошол толук санитардык эрежелерге карата шарттарын толук дайындап туруп, атайын шарттар менен кечээ барып жерге берилди. Толугу менен бул бейтап келген айылдагы элдин арасында толук эпидемияга каршы иштер жүргүзүлүп, ошол жерде эпидемиологиялык иликтөөлөр жүрүп атат. Буга чейин Нарында облустук оорукананын төрөт бөлүмүндө жаңы көз жарган 8 келинден оору аныкталган. Аларды караган дарыгер дагы ооруп калган. Андан мурда төрөт үйүндөгү 6 медицина кызматкери вирусту жуктуруп алышкан. Саламаттыкты сактоо министрлиги буга коргоно чараларын так сактабагандыгын себеп кылып келет. Ушул эле облуста жуктуруп алган 12 милиция кызматкери бар. Апрелдин 28-сынан бери ошо ооруканага түшүп, ошол жерде дарыланууда болчу. Улам оор клиника бергендиктен реанимация бөлүмүндө туруп аткан. Ошентип мына бүгүн биздин дарылоо процессине карабай, биздин дарылоо жардам берип атканга карабастан ошо бүгүнкү күнү ошол осложнениялардан кайтыш болуп калды. Бүгүнкү күнгө карата каза болгон эки жарандын бирөөсү Бишкек шаарынан 55 жаштагы эркек киши республикалык клиникалык ооруканада жаткан. Өнөкөт оорулары бар экендигин министрликтен билдиришет. 2-майда абалы оорлошуп реанимацияга түшүп калган. Сейчас появляется много вопросов, что происходит. Азыр Нарын облусунда эмне болуп жатат деген суроолор көп болууда. Анын ичинде төрөт бөлүмдөрү бар. Акыркы күндөрү эпидемиологиялык абал жакшы эмес. Учурда төрөт бөлүмдөрүнө вирус кантип кирип, кантип тараганы боюнча маселени комиссия иликтеп жатат. Себептери аныкталгандан кийин тиешелүү чечимдер кабыл алынат. Возникновение эпидемической вспышки именно в этом роддоме. Кыргызстанда коронавируска кабылгандардын саны 1111 жетип, анын ичинен 745 айыгып чыкты. Тилекке каршы 14 бейтап каза болуп калды. Коронавирус инфекциясын жуктургандардын жалпы саны 1111 кишиге жетти. Алардын ичинен Чүй облусунда 458, Ош облусунда 300, Жалал-Абад облусунда 153, Нарын облусунда 163, Баткен облусунда 24, Ысык-Көл облусунда 13 бейтап, айыккандардын саны 745. Каза болгондордун саны 14 адам болду. 11 майдан тарта айрым аймактардагы өзгөчө абал режими алынып, ал эми өлкө боюнча киргизилген өзгөчө кырдаалдын мөөнөтү узартылды. Бүгүн коңшу өлкө Өзбекистан карантиндик режимди 1-июнга чейин узартты. Гүлшайыр Талантбек кызы, Кыялбек Мырзахматов, 7-канал, Ош.
Джон Хопкинс университетине сөйүнө ылайык 15 майга карата дүйнө жүзүндө COVID-19 көз жумгандардын саны 300 миң кишиден ашты. Алардын басымдуу бөлүгү Европа менен АКШнын жарандары. Өпкөнү сезгенген коронавирусту жугузуп алгандар 4,5 миллион адамга чамалады. АКШнын вакцина боюнча федералдык агенттигинин мурдагы жетекчиси Рик Брайт 14 майда конгрессте сүйлөп жатып, эгер бийлик орнун кайра жайылышына каршы чечкиндүү чара көрбөсө, өлкө заманбап тарыхындагы эң катаал кышты башынан кечириши ыктымал экенин эскертти. Ал коронавирустун экинчи толкуну кышында сасык тумоо күчөп турган малга туш келсе, анын кесепети оор болорун айтты. АКШда коронавируска 1,4 миллиондой адам кабылды, 86 миңден ашык киши көз жумду. Буга чейин Кытайда, АКШда, Британияда жана Германияда 8 түрлүү вакцина сынала баштаганы белгилүү болгон. Бирок адистер вакцина бардык сыноодон өтүп, калктын калын катмарына жетиш үчүн бери дегенде 1 жылдан 1,5 жылга чейинки убакыт керек экенин билдиришкен. Бишкекке Түркиядан дагы 300'ден ашуун кыргыз жараны кайтып келди. Стамбулдан чартердик авиакатта менен алынып келгендердин көбү Түркиядан дарылануудан кайткандар, балалуулар жана улгайган адамдар экени мурдараак кабарланган. Саламаттык сактоо министрлиги чет жактан кайткандардын баарын медициналык байкоого алыш үчүн обсервацияга жаткырууда. 15 апрелде жогорку кеңештин жалпы жыйынында коронавирустун айынан чек аралар жабылгандыктан мекенине кайта албай жаткан кыргыз жарандары тууралуу маселе кызуу талкууланган. 12 майда тышкы иштер министри Чыңгыз Айдарбеков дүйнөнүн 58 өлкөсүндө 9 миңдей кыргызстандык мекенине кайтууга жардам сурап жатканын, май айынын аягына чейин алардын 1 миңге жакынын арасында Стамбулдан 349 кыргыз жаранын алып келүү пландалып жатканын айткан. Ош шаарында санитардык эрежени сактабай иштеп жаткан курулуш компаниясынын иши токтотулду. Андан сырткары башка тармактарда эмгектенген 85 кызматкерге чара колдонулуп, айып пулга жыгылышты. Шаарда карантиндик талапты текшерүү тыкыр көзөмөлгө алынды. Күтүүсүз жүргүзүлгөн рейтте эрежеге баш ийбеген мекеме ишканалар четтен чыкты. Ош шаарында миңден ашуун мекеме ишканалар, анын ичинде ири курулуш компаниялары да карантинден кийинки жумушун баштаган. Бирок алар санитардык эрежелерди так сактап жатабы, бул багытта шаар мэри күтүүсүз текшерүүгө алды. Алгач шаардык салык кызматына соода дүкөнү базарларга баш бакты. Анда одоно санитардык эреже бузуу катталбай жатканы байкалды. Мындан улам рейдтин багыты өзгөрдү. Белгиленген жайга эмес башка курулуш объектисине күтүүсүз баш бакты. Биринчи кирген жайда эле карантиндик санитардык эрежелерден сакталбаганы маалым болду. Сен жүч анан кандай карайт экенсиң? Сен тазалатсың? Мен сени айтып атам, көрүп атпайсың да, мойкаң жок. Биз турган жер Ош шаарындагы Эмаком жана Пекстил курулуш компаниялары. Күтөөсүз жүргүзүлгөн рейдте мындай санитардык эрежелер сакталбагандыгы анык болду. Мындан улам курулуштун иши 10 күнгө токтотулуп, компания ээлерине 40 миң сомго чейинки айып пул салынды. Негизги кире бериш жайда унааларды дезинфекциялоочу килемче төшөлүп, антисептик менен камсыздалышы, усталар бет кап жана мээлей менен иштөөсү керек. Мындай шарттарда ар бир курулуш компаниялары сактоого тийиш. Ал эми Эмаком курулуш компаниясы жогоруда айтылган айыптоолорду четке кагууда. Компаниянын өкүлү бардык коргонуу жана алдын алуу чаралары көрүлгөнүн билдирди. Начар деп турмо, жолдор карап туруп, анан эки домду, эки курулушту мындай тототпайды жумушунчу. А бирок чынында биздин баратабыз бул жакта болчу. Бизде как положено коридор, антисептик, холор бар, дайыр бардык. Балдар маскачан, каскачан бардыгычы. Бул жака кирбей эле бул жактын ишин карап туруп, жөн эле орто жолдо биз булардын курмандуу калтабызчы. Иштөөгө уруксаат берилгендердин катарында Ош шаарындагы Кудайберди унаа тетиктери базары бар. Мында жалпы соодагерлердин саны эле 800'гө чукулдайт. Ошол себептүү санитардык эрежелер сакталды деген менен адамдардын чогулуусун тыюу мүмкүн эмес. Мындан улам бардык базарлар кирип чыккан ар бир адамдын температурасын текшерүүчү кызматка муктаж болууда. Бул маселе шаар мэрине жеринде айтылды. Температураны текшере турганды беребиз деди эртеңден баштап. Ар бир машинаны текшерип киргизип атат. Кыйналып, күнкүсүн табаткандар чыгып иштеп атат. 400'дөй чыгып атат да, 50% чыгып атат азыр. Бир жумадан бери Ош шаарындагы блокпосттор унаалардын узун кезегинен арылбай келет. Унаа тыгындарын азайтуу максатында текшерүүлөр жеңилдетилбейт. Тескерисинче чектөөлөрдү көзөмөлдөн чыгарбоо максатында тартип күчөтүлөт. Мэр Алайбек Сарыбашев Ош шаары карантиндик зона экенин эске салды. Коомчулук туура түшүнүш керек. Ош шаарында строго катуу мындай көзөмөл кылышты алып барып атышат. Ошко норма, санитардык норманы сактамайынча кире албайбыз деген түшүнүк болуш керек элде. Мына азыр кара машинада келеатат портер айдап, маскасы жок келеатат. А маскасыз киргизбейбиз Ош шаарында. Башка жакта карантин жок,
может, ошондо жүрүшү мүмкүн, бирок Ош шаарында строго. Блокпосттордо унаалар артка кайтарылган менен жөө жүргүнчүлөрдүн да кыймылы көп. Посттогулар аларды артка кайтара алышпайт. Дене табын текшерип өткөрүшөт. Мындан улам блокпостто кызмат кылган санитарларды түшкү тамак менен камсыздоону мэрия өз жоопкерчилигине алды. Медицина кызматкерлерине түшкү тамак берилбей калып, постту таштап кетип калыптыр да. Ушундай случайлар болуп атат. Биз бүгүн тапшырма бердик. Эгер медицина саламат сактоо министрлигинен буларга акча берилбесе, ал жакта чечпесе, бүгүнкүдөн баштап биз шарттык мэрия акча бөлүштүп чечип берели. Эске сала кетсек, Ош шаарында мындай текшерүүлөр күн сайын атайын түзүлгөн мобилдик топ тарабынан жүргүзүлөт. Алар бүгүнкү күнгө чейин санитардык эреже сактабаган 85 кызматкерге чара колдонуп, 125 000 сом айыппул казынага төгүлгөн. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-чи канал, Ош шаары. Өлкө башчысы Оронбай Жээнбеков бүгүн 15 майда Кыргыз Республикасынын судьялар кеңешине караштуу тартип комиссиясынын төрайымы Нургүл Бакированы кабыл алды. Тартип комиссиясынын учурдагы ишмердүүлүгү өлкөдөгү судьялардын аракеттерине карата кайрылуулар, кабыл алынган чечимдер, ошондой эле комиссиянын ишин жакшыртуу боюнча белгиленген пландар жөнүндө маалымат берилди. Президент Оронбай Жээнбеков өлкөдө таза иштеген судьялар аз эмес экендигин, бирок ага карабастан айрым судьялар кынтыксыз болуу талаптарын бузган фактылар болуп жатканын белгиледи. Мамлекет башчысы тартип комиссиясынын судьялар корпусунун тазаланышында жалпысынан сот системасына ишенимди бекемдөөдө өзгөчө ролуна токтолду. Президент судьялардын аракеттерине карата түшүп жаткан жарандардын кайрылуулары боюнча талаптарды күчөтүү зарылдыгын баса белгиледи. Кыргыз парламентинин учурдагы чакырылышынын төрагасы элдин эсинде жалаң гана өзүнүн жүрүм-туруму менен эсте калчудай. Дастан Жумабековдун эл аралык деңгээлдеги иш-чараларда сүйлөгөн сөздөрү, парламенттин трибунасына чыгып алып кетирген катылары эл өкүлдөрүнүн сынына кабылып, ал эми коомчулуктун шакабасына калып келет. Эми эл өкүлдөрү төраганын сүйлөгөн сөздөрүнө эле эмес, кылган ишмердүүлүгүнө да баа берүү үчүн комиссия түзүү демилгесин көтөрүшүүдө. Парламент төрагасы буга чейин катасы толтура кат жазып, жогорку кеңеште уят кылган кишини аппарат башчысы кылып койгону, акыркы 2 жылдын ичинде төраганын фонду тарабынан бөлүнгөн акчаларды, ошондой эле фонддун эсебинен жасалган сааттар, грамоталар кимдерге берилгени суроо жаратып жатканы 14 майдагы парламент жыйынында депутаттар тарабынан көтөрүлдү. Качан сиз парламенттин кызыкчылыгын коргойсуз? Депутаттарды өкмөт бизди кагып силксе, күч органдары бул жерге кагып силксе дагы сиз унчукпайсыз. Сиз депутаттарды коргошуңуз керек. Экинчиден мына комиссия түзүү боюнча дагы маселе көтөрүлүп калды. Сизге дагы бир канча суроолор бар. Мына буга чейинки жанагы катасы толтура кат жазып өкмөткө бүтүндөй парламентти, парламентаризмди уят кылган кишилерди аппараттын башчысы кылып койдуңуз. Билбейм, бир аз жомок айтканда кылатасызбы бул жерде же биз мы здесь кукурузу не охраняем, как говорится, да? Биз реальный вопрос берип атабыз сиздерге. Депутаттар жыйында регламенттин талаптары одоно бузулуп, көпчүлүк учурда төраганын өкмөткө жактоочулук кылып, парламенттин кадыр баркын кетирип жатканына нааразы болушту. Эл өкүлү Максат Сабиров, спикер парламентти шылдын кылып жатат деген пикирлер акыркы учурда көп айтылып жатканын мисал келтирди. Билип билбей деп, мисалы үчүн мен кечө келген депутат эмесмин, мага антип айткандайчы. Көрүп туруп сүйлөп атабыз. Просто өзү айтпайлы дедик эле айттырып атасыз да. Сизди сиз жакпасаңыз биз дагы кетпейби деп айтышыбыз керекпи? Сиз жакпасаңыз. Мына канча жерде айтылып атат, жазылып атат. Парламентти сылдын кылып атат спикер деп. Бул нерселердин баарын угуп атасыз. Биз бир жолу сөз айткан жокпуз. 18 сентябрында Франкфурт жана Майами шаарында. Что он сказал? Проверьте текст. Эл өкүлдөрүнүн айткандарынын жөнү бар, себеби эл аралык иштер коргонуу жана коопсуздук боюнча комитетинин башчылыгына мурда кылмыш кылган адамды дайындап койгон. Жогорку кеңештин аппаратына кандай талаптар менен кадрлар тандалып алынып жатканы боюнча төрага парламентке жооп бериши керектигин депутаттар талап кылды. Анан бир келсе эле мыйзам бузулган жок деп элечи. Албетте бузулуп атыр, фактылар бар деп атам. Комиссия түзүлсөм болбой жатасың анакей. Канчадан бери айтып келатам. Бузубай иштейик, болду. Мисалы үчүн мен айыл чарбасын жакшы билбейм, мен сүйлөй албайм. Сиз бүт маселе боюнча эле специалист боло бересиз да. Бул парламентке аброй алып келбейт. Жана депутаттардын айткандан туура жыйынтык чыгарыңыз. Урмат, бул да парламенттин аброю. Мен ошону сизге депутат катары айтып атам. Анан эч бир депутатты эл шайлаган, анан залдан чыгып кетти, эч ким айта албайт ал. Андай укукту сизге берген эмес. Ошон үчүн өкмөт келгенде сиз
парламенттин позициясын колдошуңуз керек. Төрага парламенттин жүзү, чет өлкөдө болобу, президент менен эл менен жолугушуудабы, төраганын сүйлөгөн сөзүнөн жогорку кеңештин аброю билинет. Ошондой эле төрага 119 депутаттан көбүрөөк маалымат билиши керек, илим билим жагынан дагы өйдө турушу керек. Депутаттарды жакпаса кете бер дегенге төраганын укугу жок дешет. Даже регламент жасалган. Депутаттын айткан сөзүнө комментарий кыла турган укугу жок. И бир депутатты өйдө кылып биз депутатка аз кала турган мындай мүмкүнчүлүгү жок, түшүнгөндө 119 депутатка бирдей кара турган адам болуш керек. Кадырбековдун айтымында азыркы төрага өзүнүн ыйгарым укуктарын, милдеттерин жакшы билбей жатат. Пленардык жыйынды алып барууда регламентти бузуу кадимки көрүнүш болуп калды дейт. Депутат сүйлөп атып туруп убактысы бүтүп калган. Бир мүнөт кош берчи десе төрага кош берип атат. Бул мыйзамды одоно бузушу да, регламентте жазылып турат. Эгерде бир мүнөткө узартайын десе парламент чечим кабылдаш керек. Регламентти бузуп атат да, бир мүнөт убактыны берген кичинекей эле маселени алат. Укугу жок. Жалпы өлкөнү, парламентти эл аралык аренада бир эмес бир нече ирет башка тилде сүйлөй албай уят кылды. Бирок бул башка нерсе. Парламентте төрага эл өкүлдөрүнүн укугун коргоо эле өкмөткө адвокат болуп алганы маселе жаратууда. Депутаттар айткан сындарга теригип, алардын сырткы кебетесине асылганы төраганын деңгээли эмес дейт айрым эксперттер. Ошолордун айткан сынына чычалап, жана өзүнүн бир-эки палатанын ичиндеги дагы тарапкерлери болуп, алардын ишин сындай албай, башка аргумент табылбай алардын сырткы келбетине, эми табияттан, Кудай жараткан келбетине асылып, бирөөсүн семистеп, дагы бирөөсүн кыйшык деп, адамдын жеке сыпаттамаларына андай терс мүнөздөмө берип, бул деген кемсинткендик деп болуп эсептелет. Эшегине жараша тушагы. Коомчулук мындан 1-2 жыл мурда эле Жумабековдун деңгээли жөнүндө депутаттар маселе козгошсо болмок, бирок 6-чы чакырылыш таркаарына аз калганда жапыр төрагага сын айтып калышканы шайлоого жакын жеңил пиар катары баалашууда. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. 2012 жылы Ош Исфана жолу пайдаланууга берилген. Бирок азыркы учурда жол сапатын жоготуп кайра оңдоого зарылдыгы бар. Учурда тегиздөө иштери жүрүүдө. 2019 жылы башталган ремонттоо иштери созулуп, айдоочуларга түйшүк жаратып жатканын айтышууда. Жол менен сапаты вообще начар. Муну текшере турган бийлик барбы, жокпу? Көрсөсөн. Кудайга шүгүр, ушундай бир жолго ээ болдук десек, ушундай бир бетине шагал төгүп. Бул Ош Исфана жолу. Аталган жол Ноогардан жана Алгай элдерин кесип өтөт. 2012 жылы курулган жол Кобузава эле кайра ремонттоону талап кылып турат. Учурда жолчулар тегиздөө иштерин жүргүзүп жатышат. Азыркы күндө 2019 жылы биздин иш планыбызга кирип, ошо Ош Баткен Исфана жолунун жолунан 10 чакырым шыпо жел болсо будурлоо иштери кирген эле ошону аткарганбыз. Кайрадан оңдоо иштери 2019 жылдын август айында башталган. Жалпы узундугу 10 километрди түзгөн жолдун курулушу көпкө созулгандыктан айдоочулар нааразы болуп жатышат. Анткени казылган жолдон өткөн унааларга зыянын тийгизип жатышат дешет. Мындан улам тез убакта бүтүрүү керек экенин айтышууда. Жол менен сапаты вообще начар. Муну текшере турган бийлик барбы, жокпу? Көрүп атасың. Мен Кыргызстан айыл тургуну болом мына. Жолду көрүп атасың. Бул жол менен бул вообще эмне кылбайт. Бул элден башкалардын акчасына келет. Көрүп атасың мына. Мына былтыркы кылынган жол мына шагалар сачырап аз калды мына былтыркы кылынган жол. Таксават кылабыз биз, патент алып башка кылып, мына көрүп атасыңар. Бизге бул битка да бул. Мына 3 адам менен айтты, 3 адам менен кетип атабыз. Кудайга шүгүр, ушундай бир жолго ээ болдук десек, ушундай бир бетине шагал төгүп, ошонун айынан машиналардын ходовой кетип атат. Анан кийин канчасын ушу айнек терезелерине машиналарга шатырап тийип кычыйтып дегендей сындырып ушундай эмелерди кылып коюшат. Анан ушул жолду бойлоп ар өткөн бери өткөн эмелер техникаларды тосуп жолоочулар жолдо барамын деп ошолорго дан таштар тийбеген чактыдан чакып бир коркунуч келтирген учурлар болуп атат. Ал эми Кадам жай районундагы жолду тейлөө ишканасы жолду сапаттуу куруу үчүн көп убакыт кетип жатканын жүйө келтирет. Мына жолдун бүткөнү 12 жылы бүткөн болсо 8 жылдан бери уже 5 жылдан кийин
эксплуатацияда 5 жылдан кейін мындай қалыбына келтіру жұмыстары басталыш керек та. Ошон үчүн былтыр да 10 километр 10 чакырым киргизгенбиз, быйыл да 10 чакырым киргизип атабыз. Ошол мындай жарыла баштаган мындай жерлерге ошондо будурлоо иштери жумуштарын аткарабыз. Ал будурлоо жумуштарын аткарган себеби жолдун мөөнөтүн узакка узартат. Кадамжай районунда колдонулган будурлоо ыкмасы 2020 жылдын жай айларында Ак Турпак айыл аймагында жүргүзүлөт. Жолду мындай ыкмада тегиздеп куруу иши жарактан чыккан жолду куруу да колдонулат. Анткени жаңы жолдун сапаты бекем болуу үчүн. Айжамал Мырзадоолат кызы, Тилек Насрединов, 7-чи канал, Баткен. 15 май Кыргызстанда кызмат учурунда каза болгон ички иштер органдарынын кызматкерлерин эскерүү күнү. Бул күн 2015 жылдан бери кызматтык милдеттерин аткаруу учурунда каза болгон милиционерлерди эскерүү күнү катары белгиленип келет. Буга байланыштуу бүгүн Бишкек, Ош, Жалал-Абад шаарларында жана башка аймактарда ички иштер кызматкерлери кызмат учурунда наут болгон кесиптештерин эскеришти. Алардын коомдук тартипти, элдин коопсуздугун, өлкөнүн тынчтыгын жана бүтүндүгүн сактоодо өз өмүрлөрүн аябай баатырларча курман болгону баса белгиленди. Каза болгон милиционерлердин жакындарына, ата-энелерине ыраазычылык сөздөрү айтылды. Эскерүү жөрөлгөсүндө маркумдарга багышталып Куран окулду. Кызмат учурунда курман болгон милиция кызматкерлерине тургузулган айкелдерге гүл чамбарлар коюлду. 1991-2020 жылдар аралыгында Ош облусундагы жана Ош шаарындагы ички иштер башкармалыгынын 50-дөн ашуун кызматкерлери иш учурунда курман болгон. Алардын басымдуу бөлүгү 2010 жылы июн кок алаңында көз жумган. Быйыл 1533 аял баатыр эне жана эне даңкы медалдары менен сыйланат. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков республиканын көп балалуу энелерин баатыр эне ордени жана эне даңкы медалы менен сыйлоо жөнүндө жарлыктарга кол койду. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы билдирди. Билдирмеге ылайык конституциянын 64-чү беренесинин 10-чу бөлүгүнүн 1-чи пункту боюнча 7 же андан көп баланы толук кандуу тарбиялаган 1014 аял баатыр эне ордени, 6 бала төрөгөн 519 аял эне даңкы медалы менен сыйланат. Жарлыктар кол коюлган күндөн тартып күчүнө кирет. Эске салсак, энелер күнү мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин жарлыгы менен 2012 жылы жарыяланган. Бул майрам Кыргызстанда жыл сайын май айынын 3-чү жекшембисинде белгиленет. Кыргызстанда быйыл мектеп бүтүрүүчүлөр үчүн акыркы коңгуроо салтанаты онлайн форматта өткөрүлөт. Бул тууралуу 15 майда билим берүү жана эли министринин орун басары Надира Жусупекова билдирди. Анын айтымында мындай чечим коронавирустун жайылышын алдын алуу максатында кабыл алынды. Белгилүү инсандарга, ата-энелерге, мектеп директорлоруна кайрылып, онлайн форматта жакшы куттуктоо, каалоо тилек айтып, бүтүрүүчүлөрдүн көңүлүн көтөрүп, кеңештерибизди берели деп жатабыз. Баарыбыз эле түшүнүп жатабыз. Мындай кырдаалда эң биринчи орунда балдарыбыз коопсуздугу жана ден соолугу турат, деди ал. Ошону менен катар Жусупбекова журналисттерге, белгилүү инсандарга, өнөр адамдарына жана ата-энелерге кайрылып, КТРК каналындагы Мен бүтүрүүчүмүн долбооруна катышууга чакырды. Мектептеги быйылкы окуу жылы 30 майга чейин узартылды. Жалпы билим берүүчү мектептердин 2019-2020 жылдагы бүтүрүүчүлөр үчүн мамлекеттик сынактын шарттары өзгөргөн. Быйыл өлкөдө 59 миңдей окуучу 11-чи классты бүтүрөт. Анын ичинен 1253 артыкчылык аттестациясына талапкер. 9-чу классты бүтүрүүчүлөрдүн саны 104 миңге жакын. Түркияда өтө турган 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары коронавирус пандемиясына байланыштуу 2021 жылга жылдырылды. Бул тууралуу Жаштар иштери, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттиги билдирди. Бул чечим түрк тилдүү мамлекеттердин жана элдердин жалпы мурасына татыктуу деңгээлде 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын уюштуруу, спортчулардын жана бардык катышуучулардын ден соолугун коргоо максаттарында кабыл алынды деп айтылат маалыматта. 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын 2020 жылы күзүндө Түркияда өткөрүү пландалып жаткан. Мурунку дүйнөлүк көчмөндөр оюндары Ысык Көл облусунун Чолпон Ата шаарында өткөн. Шашылыш билдирүү өлкөдө алдыдагы 5 күн бою каттоо жаан жайт. Кыргызстанда 15-20 майга чейин аба ырайы өзгөрүп, мезгил-мезгил менен жамгыр жаап, бийик тоолуу райондордо кар жаашы күтүлөт. Бул туурасында өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка караганда 16 майда күндүз жана 17 майда түнкүсүн Ош, Жалал-Абад, Баткен облустарынын, 18 майда күндүз Баткен облусунун, 19 майда жана 20 майда түнкүсүн Чүй, Талас, Ош, Жалал-Абад, Баткен облустарынын кээ бир райондорунда жаан каттоо
жайт. Айрым жерлерде мөндүр жаашы ыктымал, батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрден кээ райондор 15-20 метрге чейин жетиши мүмкүн. Абанын температурасы төмөндөйт. Мындай аба ырайы айыл-чырба, автоуна, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин жана жайыттарда малды кармоону кыйындатат. 7-чи каналдын кабарчылары даярдаган маалыматтары мына ушулар болду. Эгер сиз мыйзамсыз көрүнүш, укук бузуулардын күбөсү болсоңуз, төмөнкү WhatsApp номерлерге биз менен бөлүшүңүз. Элдик репортер берүүсү сиздердин кызматыңыздарда. Өлкөдөгү өзгөчө кырдаалдын эрежесин сактап, үйдө болуңуз. Түз эфирде мен Айжамал Олжубай кызы болдум. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта болуңуздар.